Короче, как она есть, сурайбыз азыр, монтаждабай. Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген. Кеттик эмесе, как она есть, Байтык айылы, атайын ушу коноктор арасынан сурайлы ушул жактан. Кеттик. Салам алейкум. Бир эле суроо менен кайрылып жүрөм: Кыргызстанда эң мыкты улакчы азыр ким деп. Мыкты улакчы биздин Байтиктин уулу Талайбек уулу Бактияр. Бактияр. Байке, сиздин оюңузчачы? Мен дагы ошо. Ошондо Бактияр. Уулу. Байтиктин уулу, макул. Салам алейкум, байке. Бир эле суроо берип жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген учурдагы. Ким дейсиз? Бирөөнү сиз, бирөөнү сиз, бирөөнү айтыңыз. Улан Насакеев. Улан Насакиев. Сиздин оюңузча? Мен деле кошулам. Ошондой деп ойлойсуз? Кошулам. Макул, мейлиңиздер. Байке, бир суроо: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деп сурап жүрөм. Кала бир эле суроо, бир эле жооп бересиз. Мыкты улакчы ким? Мыкты улакчыда мен билгенден эле жанагы Манас. Манас Ниязов. Манас Ниязов. Макул, чоң рахмат. Салам алейкум. Бир эле суроо берип жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген. Ким? Манас. Манас, э? Апа, мыкты улакчы ким Кыргызстанда учурда? Манас Ниязов. Анан дагы берки ким дагы, ошо Ниязовдор экөө, үч Ниязов. Үч Ниязов болду. Салам алейкум. Бир эле суроо берип жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген. Сиздин оюңузча? Хорошо, мен бияктамын ошо. Манас Ниязов. Манас Ниязов. Болду, ушул эле жооп бериңиз, жакшы. Так, дагы деле болсо сурайбыз, монтаждамай жок, чтоб мен кийин суроо жоопторду кылып сал деп. Бир 20 кишиден сурайлы, постоянно блог жасаган жерден ушинтип сурап жүрөбүз. Салам алейкум. Бир эле суроо берип жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген. Биз улакчыбыз. Жок, Кыргызстанда ким азыр мыкты улакчы? Кайда эмес, көрбөй калдым. Бирөөнү айтыңыз да. Билбейм, айтсам. Сиз, байке? Айтсам айтат элем. Байке, брендтер бериледі. Сиз айтпаңызчы, ким? Көлдүк бир бала болуп жүрөт. Көлдүк. Атын унутуп койдум. Мен аттарын билбейм да экен. Аттарын вообще билбейм. Билбейсиңер. Тугун агай, саламатсызбы? Бир эле суроо жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген, бир эле суроо. Билбейм. Бирөөнү айтыңыз да, бир улакчы. Тааныбайсызбы? Манас. Манас Ниязов болду. Салам алейкум. Бир эле суроо берип жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген, оюңузча? Улак тартпайм деп билбейм да. Улакчылар тааныйсызбы? Манас Кыяз. Манас Нияз, Манас Ниязов, э? Рахмат, Туугандар, азыр сиздерге Балдар, кел, отургула. Сагыныч. Суроо берип жүрөм, короче, Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген. Сиздин оюңузча? Мыкты улакчы Сейитбек. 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 Все, рахмат, мейли. Шеф, салам алейкум. Бир суроо эле берип жүрөм: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген. Кыргызстанда мыкты улакчы, байке, ким? Не, Манас. Ким эле фамилиясы? Ниязов. Ниязов. Сиздики? Опрос жүргүзүп жүрөм, бир эле суроо, байке: Кыргызстанда мыкты улакчы ким деген, жообуңуз? Инсандарбы? Жок, мыкты улакчы в данное время ким? А, улакчыбы? Кимчи жанагы? Манас Ниязов. Ниязов. Сиздин оюңузча? Манас Ниязов. Манас Ниязов. Все, болду, рахмат. Байке мага жооп берет. Байке, бир суроо жооп эле: Кыргызстанда азыр мыкты улакчы ким? Билбейт экенмин точно. Улакчыларды билбейсизби? Улакчыларды билбейт экенмин. Э, кайдан болосуз? Неме? Нижнечуйскийден келдим. Нижнечуйскийден. Сокулук району. Сокулукта көп да улакчылар, байке. Улакчылар көп, бирок өзүм кызыкпайм да ошо. Аксакал билет азыр. Аксакал, мыкты улакчы ким Кыргызстан боюнча? Кана? Мыкты улакчы. И? Баягы таластыктардан эмес беле? Ким? Аты ким? Атын унутуп калдым. Байке, мыкты улакчы ким? Манас Ниязов. Манас Ниязов, э, сиздин жообуңуз. Сиз дагы ошентип ойлойсуз. Манас Ниязов. Болду, все. Ким? Манас Ниязов. Манас Ниязов болду. Я сурап жүрөм. Кыргызстанда учурда мыкты улакчы ким деген суроо берип жүрөм. Сиз жооп бериңиз, байке. Мыкты улакчы. И көк бөрүчү ким? Сиз айта бериңиз. Мен байкем бар болчу, азыр жок. Азыр ойноп жүргөндөрдөн ким? Азыр ойноп жүргөн билбейм, жаш балдардан. Сиз билесизби, байке? Улакчыларды тааныбайсызбы? Жок. Кыргызстанда мыкты көк бөрүчү учурда ким деген суроо берип жүрөм. Сиздин жообуңуз, байке? Манас го дейм. Манас Ниязов. Сиздин оюңузча? Мен деле Манас деп ойлойм. Деп ойлойсуздар. Все, болду, чоң рахмат. Шеф, салам алейкум. Опросту бүтүрөлүчү, келиңиз. Кыргызстанда мыкты улакчы ким болду? Точка коюп салыңызчы. Билбейт. Болду. Манас го дейм. Манас болду. Все, бүттү. Все, болду, кеттик эле, достор. Көрдүңөр, э, как она есть. Монтаж жок. Көрдүңөр. Чүй облусу, Байтик айылы. Так, эсептөөнү кийин монтаждан көрүп алабыз. Давайте.